Кыргыз гидрометеорология борбору 4-ноябрда абанын температурасы төмөндөп, туруксуз аба ырайы күтүлөөрүн эскертти. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 1 метрден 6 метрге жетет. Абанын температурасы: Чүйдө түнкүсүн -1ден -6, күндүз 2ден 7 градус. Таласта түнкүсүн -2ден -7ге чейин, ал эми күндүз 5 градус. Ошто, Баткенде, Жалал Абадда түнкүсүн -1 градустан -6 градус, күндүз 5 градустан 7 градус жылуу болот. Ысык Көлдө түнкүсүн -5 градустан -10 градуска чейин, күндүз 2 градустан 7 градус жылуу болот. Нарында түнкүсүн -8 градустан -13 градуска жетет, ал эми күндүзү 5 градуска чейин жылуу болот. Бийик тоолуу райондордо түнкүсүн -14төн -19 градус, ал эми күндүз -7ден -12 градус суук болот. 4-ноябрда Бишкек шаарында жаан чачын жаабайт. Түнкүсүн жана эртең менен туман түшүшү мүмкүн. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 1 метрден 6 метрге чейин жетет. Абанын температурасы түнкүсүн -3төн -5 градус, ал эми күндүз 5 градустан 7 градус жылуу болот. Кубантай.